Саламатсызбы, урматтуу Сооронбай Шарипович. Саламатсызбы, урматтуу депутаттар. Мен Асрандиев Эркин Шамшудинович, Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министрин кызматына киришип атып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз миллеттеримди ак ниет менен берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат, ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Мадумаров Акрам Камбаралиевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Мадумаров Акрам Камбаралиевич Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министри Аскаров Замирбек Марипаевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Аскаров Замирбек Марипаевич Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министринин милдетин киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясынын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын.